Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Алты баш тандалма, таза кандуу гисар койлор сатылат. Жаш койлор, бирөө, экөө гана жаңы алты тиш болуп атат. Бирөө экини тууган, бирөө бирди тууган кой. Ал эми калгандары бирөө эки тиш, үчөө жаңы төрт тиш болуп атат. Булар быйыл туйт, кудай кааласа, күзгү туут болот. Азыр эми кочкор коюлуп атат, бир канчасы кочкордон качып калды. Ушул видеодо сиздер көрүп турган кочкорлор кууп атат. Бул кара кочкор жаңы алты тиш болуп аткан кочкор. Ал эми жанындагы каштан кочкор, бул жаңы төрт тиш болуп аткан кочкор. Былтыр Ошто выставкада 250 000 сомго сатпай койгон кочкор. Сын сыпаты абдан жакшы. Мына ушул, кудайым буюрса, ушул кочкорлордон козулуу болуп каласыздар. Койлор ден соолугуна, баардыгына жооп, энчи кылам деген, таза кандуу койлордон энчи кылам деген туугандар, ушул койлорду алыңыздар. Баалары, албетте, кимгедир кымбат, кимгедир жакшы, буну мээнет кылган адам билет. Баалары 33 000 сомдон кеми бар. Адрес Кара Кулжа районунда, доставка баардык аймактарга уюштурулат. Кимге жаккан болсо, видеону аягына чейин көрүңүздөр дагы, анан кийин телефонго чалып байланышыңыздар, келишимди телефон аркылуу келишебиз. Ал эми биздин канал менен ар дайым бирге болуңуздар, анткени биздин каналда ар дайым жакшы сапаттагы гана кой кочкорлорду, айыл чарба багытындагы жакшы видеолорду чыгарганга аракет кылабыз. Баардыгыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Биздин канал менен ар дайым бирге болуп, колдоп коштоп туруңуздар. Албетте, баарыбызга пайда болсун. Ушул жерден алты баш жаш гисар койлор сатылат, тандалма койлор. Бирөө гана үчтү тууган, алты тиш, калгандары эки тиш, төрт тиш койлор, жаш койлор. Күзгү туут болот, кудай кааласа. Мына кочкорлор кууп атат. Баалары 31 000 сомдон кеми бар.